Жалал-Абад облусунун аймагындагы 15 токой чарбасы болсо, анын 8-ин түгөйсүз жибек көпөлүгү каптап, токойлорго зыян алып келген. Патологиялык изилдөөлөрдүн жыйынтыгы менен 8000 гектар аянттагы токой өсүмдүктөрү жабыркаган. Түгөйсүз жибек курту бактарактардын иммунитетин түшүрүп, соолуп жана кургап калышына алып келет. Көпөлөгү учуп, дарактарга уя таштайт. Уясынан жазында эми бүчүрала баштаганда эле анын курттары чыгып, жалбырактарды жей баштайт. Ошо жалбырак жегенде бул эми өзүңүздөр билесиздер, токойдун өпкөсү деп аталат жалбырактар. Токойдун жалбырактарын хромосомдорду жашыл жана фотосинтез жүргүзө турган заттарын жеп салгандан кийин фотосинтез жүрбөй калат. Мындайча айтканда өсүмдүктүн айлануу процесси токтойт. Жалал-Абад облусунун Нокен, Сузак, Базаркоргон райондорундагы бардык токойлордо, Аксы районунун Аксы токой бөлүмүнө караштуу жашыл зоналарда түгөйсүз жибек көпөлүгү көбөйүп кеткен. Мындан улам бардык токой чарба кызматкерлерине бул зыянкеч көпөлүктүн жумурткасын терүү тапшырмасы коюлган. Токойчулар жалпы 5543 килограмм жумуртка териши керек. Бул иште сентябрь айында башталып, анын жыйынтыгы менен терилген жумурткалар токой коргоо жана сактоо станциясына алып келинген. Учурда жок кылуу процесси жүрүүдө. Токойлордогу зыянкечтер менен күрөшүүдө химиялык жолго уруксат берилбейт. Ошондуктан биологиялык ыкма колдонулат. Бул өз кезегинде өтө чоң кыйынчылык менен иш кашат. Гусеницаларды дарылоо иштери өтө дефекти начараак болуп атат, чын айтыш керек. Себеби химиялык жолго бизге уруксат жок. Анан биз токой чарба менен станция менен биргеликте муну кол менен ручной терип, ушун жок кылуу максатында иш-чаралар жүргүзүп жатабыз. Учурда токойду коргоо жана сактоо станциясы бул зыянкеч куртка каршы биологиялык вирустук препарат чыгарып келет. Ал түгөйсүз жибек курттун өзүнөн өндүрүлүп, кайра аларга каршы колдонулат. Вирустан өлгөн курттарды тегирменде майдалап алабыз. Майдалап алгандан кийин мынау жерде центрифуга турат. Центрифуга 2500 оборотто ушул жерде центрифугада айлантып вирусту бөлүп алабыз. Вирусту даярдоо технологиясы могул жерде схемасы асылып турат, ошол схемага карап иш кылабыз. Мына ушул аңчага бүгүнкүндө токой чарба станциянын кызматкерлери жана токой коргоо кызматкерлери тарабынан түгөйсүз жибек курт көпөлөгүнүн жумурткалары ушул жакка салынууда. Мында негизинен 1 тоннага жакын жумуртка топтолгону айтылган маалыматта. Эмне үчүн кызматкерлер бет кап жана колдоруна колгап кийип алышкан? Анткени жибек курт өзүнө аллергиялык ооруларды чакырышы мүмкүн. Гүлдина Мөндөбаева, Манас Назаров, Ала Тоо 24, Жалал-Абад облусу.